Үйлөрү болуп, балалуу болуп, бир иши кылып жүрүшпү, аялдын иши. Это мое заявление на работу. Проверьте, да? Хорошо. Так, все. Правильно написано, ты принят на работу. Салам. Сен кандай болчу? А, программа иштеп чыккан жерин ошону. Экөөбүз кошуш экен, мага жардам бересиң, мен калбай коёшум. Макул, отурам. Так, эмне жазыш керек? Ушул цифралар жазасың, кийин түгүнө число и буква Болду. Ада, мен келдим. Кандайсың? Жакшы келдиңби, жокпу? Эмеске бир нерсе айтайын дедим эле. Айтчы, мугалим. Мен чеберки окууга тапшырып келдим. Ушул жакта отурам. Мен ошол жакта окугум келет. Мен турмушка чыккым келбей атат. Мен жигиттер чечип окугум келет. Кызым, бул эмне деген? Бул аялдын, ар бир аялдын бул иши. Турмушка чыгып, үйлөрү болуп, балалуу болуп, бир иши кылып жүрүшпү, аялдын иши. Эмне үчүн anta? Биз аялдар адам эмеспизби? Биз деле окуп ийгиликтерге жеткибиз келет. Жап чагыңы. Мен айтканым айткан, деген деген болот. Атам мени окууга барбайсың, турмушка чыгасың деп урушту. Кызым, сени кичинекей кезиңде сойго салып, кудалаштырып койгонбуз. Сен турмушка чыгышың керек. Жок, апа, мен турмушка чыга албайм. Мен окуп ийгиликтериме жетишим керек. Ада, кызым, сен да болбогон нерселерди көрүп, ийгиликке жетип келе. Апа, түшүнгөнүңүз үчүн.